Адамдар Ош мамлекет университетинен, Ош технологиялык университетинен, Кыргыз Өзбек университетинен, педагогикалык колледждин студенти болсок дегенде агеткенден тагетип жүрөт, бирок боло алган жок. Канча адамдар Ош шаарын көрөбүз деп жүрөт, бирок көрө албайт. Адамды тарткан нерсе бийик-бийик үйлөр эмес, заманбап технология эмес. Адамды тарткан нерсе өзгөчөлүк. Мен Америкада жүргөн мезгилде бир америкалык баланы көрүп калды. Гарвард университетинде бир эжекем бар эле, ал Бишкектен, анда мен Ошто жашачумун. Ошондо Ош жакшы же Бишкек жакшы десек, кыргызча билген волонтер болуп кеткен бала экен, албетте Ош жакшы дейт. Анын эмнеге Ош жакшысы, Ош деген бейиште дейт. Тиги тамашалап атат, мындан кийин барганда Бишкектен жолду тосуп коебуз, Ошко бара албай каласың десе, мага бара бер, мен Ташкент менен деле бара берем дейт. Эмне үчүн Ош жактан экен? Ошто чыгыштын колориту бар, улуттук колорит бар. Карасаңыздар, кыргызстын кээ бир шаарлары бар, Россиянын шаарларынын айырмасы жок. Болгону шаардын четиндеги тоону көрсөң Кыргызстан экенин билесиң, бирок Оштун өзүнүн колориту бар, 3000 жылдык тарыхы бар. Бул жакта тарыхый эстелик бар. Мен америкалыктарга айтат элем, силер эмне үчүн бийик-бийик үйлөрдү курасыңар? Анткени силердин Сулайман тоолору жок деп. Чындап эле Сулайман тоого чыксаң, глобалдык панорама. Адам бийикке чыккан сайын ою да бийиктейт, бою да бийиктейт. Эмне үчүн мен 10 этаждан үй алдым? Себеби ошол. Бийиктен караган адамдын ою да бийик болот. Жүгүртүсү да бийик болот, караганы да бийик болот. Ошон үчүн кеңилер көбүнчө тоолордон чыгат. Силердин жаныңарда тоо бар. Буга чыккандан кийин эч кандай небоскребтин кереги жок. Америкада Нью-Йоркто Empire Building деген бар. Ошол жерге акчаны төлөп, эң акыркы кабатына чыгып алып анан шаарды көрөсүң. Бизге андай акча кетирип, лифтке акча кетирип, ошон жыл экономикалык бир чыгаштылар менен үй куруштун кереги жок. Анткени Сулайман тоосу бар. Сулайман тоого чык дагы, бул жагын кара, бул жагын кара, бул жагын кара, шаар Аллахтын басылгандай көрүнөт. Ошон үчүн дайыма шүгүр айтып жүргүлө. Башка жердин балким башкасы артык, Гарварддын, Кембриждин, Йелдин, Сорбоннанын айрым жактары артык болгону менен, алар Сулайман тоосу жок, алардын ак бурасы жок. Ушуга шүгүр дейли.